босогону аттаганда эле даана, накта кыргызча, мындай түз кыргызча өң, кыргызча чөйрө. Бул абдан кубанычтуу. Мен абдан сыймыктандым, толкундандым. Ушул мектептин негизинде үлгү катары ушундай мектепти, мен ойлойт элем, жеке эле Бишкек шаарында эмес, жети дубанга жайылта турган абдан мыкты үлгү боло турган мектеп экен да. Муну биз мамлекеттик деңгээлде ишке ашырышыбыз керек. Эң чоң инвестиция бул билим берүү тармагына жумшалыш керек. Билимсиз коом, билимсиз улут, билимсиз эл эч качан бакубат келечектүү мамлекетти кура албайт. Эгер билим болбосо, билимсиз туруп мен ойду омкором, тоонду томкором деген бул куру бекер кыял, бул куру бекер убаратчылык. Ошон үчүн биз билимдүү коом менен гана билимдүү мамлекетти курабыз. Ошол билимдүү адамдар, сиздерге таазим этебиз, бар болуңуздар, дайым сиздер менен биргебиз.